Кыргызстанда бир суткада коронавирусу 335 адамдан табылып, 2 бейтап каза болду. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Ошол эле учурда 478 адам коронавирустан айыгып чыккан. Акыркы күн ичинде COVID-19 илдетинен каза болгондордун бири Бишкек шаарында болсо, бири Ош облусунда катталган. Бүгүнкү күнү стационарларда коронавирустан 2651 бейтап, амбулатордук түрдө 3600 бейтап дарыланууда. Бир күн ичинде өлкө боюнча 12 медицина кызматкеринен коронавирус аныкталды. Үй шартынан 9, стационардан 6 медкызматкер айыгып чыкты. Пандемия башталгандан бери 3932 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган. Алардын ичинен 3623 медкызматкер айыгып чыкты деп билдирет республикалык штаб. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 73513 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 65189 киши айыгып чыкса, 1277 адам каза болду. Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Максат Мамытхановтун төрагалыгында укук коргоо органдары менен сот укуктук реформаны ишке ашыруу боюнча жыйын болду. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү кабарлайт. Вице-премьер-министр белгилегендей, сот тутумун реформалоо бир топ убакыттан бери жүрүп келе жаткандыгына карабастан, коомчулук реформалардын максаттары жана милдеттери жөнүндө так түшүнүккө ээ эмес жана калктын бул боюнча маалыматы аз. Жүргүзүлүп жаткан реформалардын маңызын калкка жеткирүү керек. Өлкөнүн ар бир жараны бул реформалар ага күнүмдүк турмушта кандай таасир этерин билүүгө тийиш, деди Максат Мамытханов. Ошондой эле вице-премьер-министр сот системасын реформалоонун алкагында мамлекеттик органдар тарабынан автоматташтырылган маалыматтык тутумдарды киргизүү жана укук коргоо органдарынын ишине жаңы ыкмаларды киргизүү боюнча жүргүзүлүп жаткан жумуштардын көлөмү чоң экендигин белгиледи. Ошол эле учурда соттук укуктук реформаны ишке ашырууда коомчулуктун үмүтү чоң. Буга байланыштуу укук коргоо органдары бул багытта ишти күчөтүшү керектигин кошумчалады. Андан соң жыйындын күн тартибине ылайык укук коргоо органдарынын ишиндеги актуалдуу көйгөйлөр жана кемчиликтер, аларды чечүүнүн мүмкүн болгон жолдору талкууланды. Соңунда вице-премьер-министр мындан аркы иш чараларды жүзөгө ашыруу боюнча, анын ичинде жаңы демилгелерди иштеп чыгуу жана реформалардын алкагында мыйзамдарды өркүндөтүү боюнча сунуштарды берип, натыйжалуулукка жана өз убагында чечим кабыл алууга өзгөчө көңүл бурду. Баардык иш чаралар өз убагында аякташы керек. Ошондой эле соттук укуктук реформаны ишке ашыруунун алкагында өкмөт тараптан жүргүзүлүп жаткан иштер жөнүндө коомчулукка маалымдоо үчүн маалыматтык аянтчасын түзүү мүмкүнчүлүгүн караштыруу керек, деп Максат Мамытханов сөзүн жыйынтыктады. Мамлекеттик бажы кызматы социалдык тармактарда жана интернет басылмаларында жарыяланган бажы кызматын сындоо жөнүндө маалыматты төгүндөйт. Министрликтин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, 2020 жылдын 28 ноябрында премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков Чүй облусу боюнча жумушчу сапарынын алкагында Чалдабар бекетин карап чыгып, жыйынтыктоочу пост бирдиктүү маалымат системасын түзүү зарылчылыгын белгилеп кетти. Премьер-министрдин болгон жумушчу сапарынан кийин 2020 жылдын 31 ноябрында саат 9:45 вечерний Бишкек маалымат сайтында Новиков бажыга жабдыктарды көрүүгө келсе, ал жок экен аттуу макала жарыяланган. Андан кийин ушундай маалымат башка интернет басылмаларына да чыгып, социалдык тармактарга жайылып кетти. Аталган материал боюнча мамлекеттик бажы кызматы төмөнкүлөрдү билдирет. 2015 жылдын 12 августунан тартып Кыргызстан ЭАЭП'тин толук кандуу мүчөсү болгон жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2015 жылдын 11 августундагы номер 385-Р буйругу менен Кыргыз-Казак мамлекеттик чек арасында бажы контролу алынып салынган. Анын ичинде Чалдабар автожолу контролдук өткөрүү пунктунда да алынган. Ушундан улам айтылган сын пикир мамлекеттик бажы кызматына эмес, башка контролдоочу органдарга карата багытталган. Борбордук шайлоо комиссиясына Кыргызстандын башкаруу формасын тандоо боюнча референдум өткөрүү жөнүндө мыйзам долбоору келип түштү. Отуралуу кабар агенттигине БШКнын төрайымынын орун басары Абдыжапар Бекматов билдиргенин агенттик жазды. Анын айтымында конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот, укуктук маселелер жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитети мыйзам долбоорун БШКга кортунду алуу үчүн жөнөттү. Бекматов белгилегендей, мыйзам долбооруна кошумча алымча киргизүү үчүн БШКга документ келип түшкөн. Мыйзам долбоору 3 маселени камтыйт. Референдумду 10 январга белгилөө, бюллетенге президенттик же парламенттик башкаруунун кайсы формасын тандай турганын жазуу жана референдум өткөрүүнү өкмөткө тапшыруу, дейт ал. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлиги 4 декабрь Манас күнүнө карата Талас облусундагы Манас ордо комплексинде иш чара өткөрүп, анда бир сутка бою Манас айтылат. Бул тууралуу аталган министрликтин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, иш чара Кыргызстандын бардык аймагынан келген жаш жана
белгилүү манасчылардын катышуусу менен өтөт. Манас айтуу 4 декабрь күнү саат 11:00 башталып, 5 декабрь күнү саат 11:00 токтотулат. Майрамдык салтанатты өткөрүүгө республикалык бюджеттен акча каражатты сарпталбай, ал демөөрчүлөрдүн жана меценаттардын колдоосу менен өткөрүлөт деп айтылат маалыматта. Министрликтин билдирүүсүнө караганда, иш-чаранын ачылыш аземи атайын театралдаштырылган программа менен коштолуп, маданият тарых тил каналы аркылуу түз эфирде көрсөтүлөт. Ысык көлдө мектеп китепканалары компьютердик жабдуулар менен камсыздалууда, бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, 1 декабрда билим берүү жана илим министрлиги Азия өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланган секторду өнүктүрүү программасы билим берүү системасын бекемдөө долбоорунун колдоосу менен Ысык көл районунда жайгашкан 30 мектептин китепканаларын жана райондук билим берүү бөлүмүн, ошондой эле өлкө боюнча 10 келечек мектебин компьютердик жабдуулар менен камсыз кылууну баштады. Бул жабдуулар жаңы китеп автоматташтырылган маалыматтык системасынын пилоттук иш аракеттери үчүн арналган. Автоматташтырылган маалыматтык система республиканын мектептеринин китепканаларында электрондук эсепке алуу, мониторинг жүргүзүү жана окуу китептерине буйрутма берүү үчүн долбоордун колдоосу менен иштелип чыккан. Жабдуулардын комплекттеринин ичинде компьютерлер, сканерлөө, көчүрүп алуу үчүн шаймандар бар. Комплекттер 2018-2019 окуу жылынан бери Кыргыз Республикасынын мектептеринде иштеп жаткан окуу китептерин ижарага берүү системасындагы процесстерди саналитештирүү жана автоматташтыруу максатында мектеп китепканалардын гана колдоосуна арналган. Пилоттук иш-аракеттердин натыйжаларынын негизинде жаңы китеп автоматташтырылган маалыматтык системасын республиканын бардык билим берүү мекемелерине киргизүү пландаштырылган. Азия өнүктүрүү банкынын техникалык жардамы менен кийинки жылдын башында маалыматтык системасын толук жайылтуу жана өлкөнүн мектеп билиминин жеткиликтүүлүгүн жогорулатуу үчүн жалпы билим берүүчү уюмдардын бардык китепканаларын жабдуулардын комплекттери менен камсыз кылуу пландаштырылып жатат. Грек-рим эркин күрөшү жана кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама командаларынын мүчөлөрү 12 декабрдан 18 декабрга чейин Белград шаарында өтө турган спорттук күрөш боюнча дүйнө кубогуна катышат. Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттигинен билдиришкендей, күрөштүн түрлөрү боюнча төмөнкү балбандар мелдешке катышат. Грек-рим күрөшү боюнча 55 килограммдык салмакта Балбай Дордоков, 60 килограммдык чемберликте Жоломан Шаршембеков, 63 килограмм чемберликте Калып Сулайманов, 67 килограммга Халмурат Ибрагимов, 72 килограмм салмакка Руслан Царев, 77 килограмм чемберлигине Акчол Махмутов, 82 килограмм чемберлигине Кайрат Түгөлбаев, 87 килограмм чемберлигине Атабек Азизбеков жана 97 килограмм чемберлигине Узур Жусупбеков катышат. Ал эми эркин күрөшкө катыша турган балбандар Бекболот Мырзаназар уулу 57 килограммдык чемберликте күч сынашат, Улукбек Жолдошбеков 61 килограммдык чемберликте, Эрназар Акматалиев 65 килограмм чемберликте, Ислам Орозбеков 70 килограммдык чемберликте, Саякбай Усупов 74 килограмм чемберликте, Арсалан Будажапов 79 килограмм чемберликте күч сынашат. Ошол эле учурда кыз келиндер күрөшү боюнча Айсулуу Тыныкбекова 62 килограмм чемберликте, Айпери Медет кызы 76, Мээрим Жуманазарова 68, Нураида Анаркулова 57 килограмм чемберликте, Назира Марсбек кызы 59 килограмм чемберликте күч сынашат. Белгилей кетсек, спорттун дүйнө кубогуна катышуусу спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциясы тарабынан каржыланган. 1 декабрда Кытайдын Чане 5 аттуу зонду космостук аппараты Айга кондо. Ал анда 2 күн болуп Ай кыртышын чогултат. Миссия ийгиликтүү аяктаса, Кытай акыркы 44 жылдан бери Айдагы геологиялык үлгүнү ташыган долбоорду ишке ашырган алгачкы мамлекет болуп калат. Мындай миссияны 1960 жылдардын аягында жана 1970 жылдардын башында АКШ менен СССР да ишке ашырган. Ошондон бери көптөгөн өлкөлөрдүн планетологдору Айдан жаңы үлгүлөрдү күтүп келишет. Кичинекей Мээрим 9 жашта. Апасы Айнуранын айтымында Мээримди мындан бир нече жыл мурун белине операция жасатышкандан кийин өз алдынча баса албай калган. Манас айтканды жакшы көргөн Мээрим ушул күндөрү комуз чертүүнү өздөштүрүп алсам деп жүрөт. Мээрим өз аракетчил, ырдаганга кызыгат, Манас айтканга кызыгат жана азмас сүрдөп кетти окшойт. Өзү аябай жакшы айтат баарына. Окуганга азыр комуз алып бердим деп атат, комузга кызыгып атат. 3-чү класста окуп аракети күч болгон Мээрим азыркы күндө Оштогу таяныч тутумундагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ден соолугун калыбына келтирүү борборуна келип, медициналык жардамдардын баарын алып келүүдө.
2016 жылдан бери келем. Ага чейин Бишкек, ке барганбыз, Аксууга барганбыз, ошол жактан эле сигнал алганбыз. Бул жерге 2016 жылдан бери келебиз, бирок өзгөрүш аябай жакшы. Ушул жерден таптым баарына. Ар үч айда, алты айда келип турабыз. Ушу 5 жылдан бери ушул жерге дарыланууга келип жүрөт. Бул баланын башында суусу болгондугуна байланыштуу, бул баланын башы өтө өсүп кеткен. Ошол өсүп кеткендигинен башын жакшы көтөрө албай, бутка нагрузка келип, мына бут жакшы баса албайт бунуку. Севара Абдусаматова уулу Улукбектин ден соолугун калыбына келтирүү үчүн борборго келет. 5 жылдан бери адистердин кароосунда болгон уулунун ден соолугу калыбына келип жатканын айтат. Доктурларды дарын айткан кылып келип атап, 3 ай сарын леченияларын алып атабыз. Жакшы бардыгына шунчалык мына бизди шунчалык кабыл алып атышат, бардыгына жакшыбыз. Ош шаардык мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды реабилитациялоо борбору балдардын ден соолугун калыбына келтирүү жана мүмкүнчүлүктөрүн ашыруу багытында иш алып барышат. Дарыгерлер, психологтор жана педагогтор, укалоочу медайымдар жана бир топ адистер ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен иштешет. Борборго күнүнөн 70 ашуун бала кайрылат. Күнүнө 70 баладан ашык балдар келет. 70 балага ылайыкташтырылганбыз, бирок биз эч убакта 70 бала менен чектелбейбиз, дайыма андан ашык балдарды алып турабыз. Азыркы карантин учуруна байланыштуу бизде азыр 52 бала бар ушул күндө. Анткени биз балдарды экиге бөлүп кабыл алууну жүргүзүп атабыз. Социалдык дистанцияларды кармоо максатында, гигиеналарды кармоо максатында биз балдарды экиге бөлүп алганбыз. Азыркы күндө 52 бала өз мүмкүнчүлүктөрүн ишке ашырып жана ден соолуктарын калыбына келтирип жатат. Улуттук Кызыл Ай коому Ош шаарында мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн реабилитациялык борбор менен биргеликте ыңгайлуу шаар долбоорунун алкагында ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар жана алардын ата-энелери менен биргеликте иш чара өткөрүүдө. Долбоордун максаты калктын аярлуу катмарына ыңгайлуулуктарды жана шартты аныктап жардамдашуу болуп саналат. Имараттарда ушул жерде биз бардык пандустарды, унаа коюучу жайларды, эшиктердин кенендигин, кире бериштерин жана тазалык жайларын ушулардын баарын текшерүүдөн өткөрүп, эки киз картасына киргиздик. Эми ушул биздин жарандар эгер бара турган жеринде ушул смартфон, телефон аркылуу эле эки кисинен текшерип, шарты барбы жокпу билсе болот да. Бүгүн балдарга майрамдык баанай тартууланып, алардын ата-энелерине моралдык колдоо көрсөтүлүп, белектер тартууланды. Алдыда ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн түзүлүүчү шарттар тууралуу долбоор Ош шаарында кеңири кулачын жая тургандыгын уюштуруучулар убада беришүүдө. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.